Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков жаңы дайындалган орун басарларды Жогорку Соттун жалпы жааматына тааныштырды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык, Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун судьялары Давлетов Айбек Абубакирович, Мусаев Нурлан Алишерович жана Бакирова Нургүл Жакыповна 5 жылдык мөөнөткө Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасынын орун басарлары болуп дайындалышты. Давлетов Айбек Абубакирович Жогорку Соттун жарандык жана экономикалык иштер боюнча соттук коллегиясын, Мусаев Нурлан Алишерович Жогорку Соттун жазык иштери жана жоруктар жөнүндө иштер боюнча соттук коллегиясын, ал эми Бакирова Нургүл Жакыповна административдик иштер боюнча соттук коллегиясын жетектешет. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык, Качык Эсенканов Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасынын орун басары кызматынан өз каалоосу боюнча мөөнөтүнөн мурда бошотулду. Буга чейин Жогорку Соттун төрагасынын орун басарлары болуп иштеп келишкен Качык Эсенканов, Асанова Нургүл Молдобековна жана Токпаева Айнаш Абдымановна Жогорку Соттун судьялары катарында ишин улантышат.